Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата жана заманыбыздын залкары Кыргыз Республикасынын эл акыны Замирбек Үсөнбаевдин 70 жылдык мааракесине арналган 15-чи эл аралык кыргыз казак түгүм акындарынын кош байге айтышына тандоо туру болуп өттү. Иш-чараны маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясат министрлиги, Кыргыз улуттук Манас театры жана Республикалык айтыш коомдук фонду уюштурду. Акындарды тандоого 8 адамдан турган калыстар тобу түзүлгөн. Алар өлкөбүздүн көрүнүктүү ишмерлери, эл артисттери жана маданияттын мыкты кызматкерлери. Калыстар тобунун төрагасы Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаковдун айтымында, бул жолку эл аралык айтышка акындык дарамети бийик, такшалган таланттар тандалып алынды. Бул жолку айтыш биздин 31 августтагы мынагы эгемендүк күнүбүзгө анан Кыргыз Республикасынын эл акыны көрүнүктүү төкмөбүз Замирбек Үсөнбаевдин 70 жылдык мааракесине арналат да. Бүгүн ошого мына акындардын баары абдан чын ниетинен, чын көңүлүнөн даярданып келип катышып беришти. Ичинен 8 акын тандалды. Эми ушул 8 акын Казакстандан келе турган 8 абдан күчтүү акындар менен айтышат. Биздин баарыбыздын тилегибиз кыргыз акындары илгертеден кыргызда залкар акындар болгон Арстанбек Жеңижоктордон баштап ошолордун көрөңгөсү түгөнбөй, изи суубай мыкты залкар акындар чыкса экен деген тилектебиз. Учурдагы төкмө акындардын арасында Замирбек Үсөнбаевдин жанында көп жүрүп, акындын ачылбаган сырларын, ырларынын жаралыш тарыхын билген Амантай Кутманалиев устаты тууралуу буларга токтолду. Замкең деген муну эски менен кыргызды жалгаган, тиги заман менен бул заманга көпүрө болуп берген алтын көпүрө дейбиз. Себеп дегенде биз эгер замкең болбосо баягы улуу акса алар улуу эле да беркилери. Анан замкең ошонун ортосунда бизди жалгап берди. Өзүнүн тартиби, эми бул киши Кремлдин саатындай так жүргөн киши. Тим эле немистей жүрүш турушу ал кишиден жамак ыр эле эмес, муну баскан турганы да үйрөнүш керек да. Бул жолку тандоо отуруна Кыргыз Республикасынын эл артисти Ак таңдай акын Жеңишбек Жумакадыр дагы катышып, калыстардын жогорку упайына ээ болуу менен финалдык баскычка өттү. Айтыш илгертен болгондон бери мурда жолдуу жолдомо деген болчу да. Ошого мен дайыма туш келчүмүн. Дайыма жолдуу жолдомо болуп бүгүн дагы өзүм менен айтышар акын жок. Баарына тамашалап атам. Мен мага тең келер акын жок көрдүңөрбү деп. Албетте бул тамаша. 19-жу жылы эл аралык айтышка катышкам. Андан бери себептер менен катыша алган жокмун. Ушул айтышка дагы эми көптөгөн дейин калың элдин суроосу менен телефон чалып атышат, жазышты, таарынганы болду, айтор анан көп адамдын көңүлүн ооруткум келген жок. Эми жеңсек жеңербиз, жеңилсек жер көтөрөт. Айтышпай жүргөн айтышып эле деп баягы намысты коргойлу деп буюрса турабыз. Айтыштын тандоо туруу алым сабак түрүндө өтүп, акындар бирин бири улап төгүштү. Жалпы жолунан ага 29 акын катышып, 8-и финалдык баскычка, тагыраагы 30-чу, 31 августта боло турчу эл аралык айтышка жолдома алышты. Эске салсак, байге фондуна 3 миллион сом бөлүнгөн. Арген Мажитов, Асылбек Курманалиев, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.